Кечир, Бурулай. Кокого жетип маңкурт азаптары, Каректин жашы эмес таматканы, Кысырын таба албаган эй жигиттер кыркылды жашаккунун канаттары. Кур намысты учактап жөнөйсүңөр, куйругунан аша албаган дөдөйсүңөр, эркек болуп жаралып калган менен эркек болуп кала албаган сөрөйсүңөр. Кыз кадырын кыйратып билбейсиңер, кыз алаңдап кыйкырып сүйлөйсүңөр. Көнүп калган шалтурук мүнөз менен көрүгө чейин өлтүрүп сүйрөйсүңөр. Баатырсынып башыбыз аттайсыңар, бактылуу кылуу жолун таппайсыңар. Эне болчу кыз төшүн тирип жатып, энелеридин сүтүн кантип актайсыңар. Ушул беле биз таянган билегиңер, ушунчалык төмөн беле тилегиңер. Булгабай бул дүйнөдөн чыгып кетсин, Бурулайдын жанын алган биреңер. Айбандык, маскаралык, ыйлагыла, ала качуу адат бизге жылдамына, тукумулап кетүүчү селикилердин тукум курут өзүңөр кылбагыла. Чыйралгыла, кыргыздын жигиттери, чындык бүгүн намысты жидиткени, аргулап бийигиңден жетишеттир, бир кумалак баарыңды чириткени. Мындай күндө тил безеп кычыш керек, мындай күндү кантип эй жутуш керек. Эликтей кызды сойгон мукачыны эл алдын алып чыгып бычыш керек. Не жалдырайт кыз көнүнө тула албаса, не жүрөт даңгыптай деп оңалбаса, шылып салып иттерге бергилечи, шым кийгенге татыктуу боло албаса. Арбаңыздар, кыргыздын бүркүттөрү, жолборстору, арыстандары, мен сиздерге дагы бир кайрылуу жасап кетүүнү туура көрдүм. Кечир Бурулай деп жазган кече күнкү ырым жана видеом боюнча жазылып жаткан комментарийлердин айрымдарына кошула албайм. Макул эмесмин. Оозго алгыс сөздөр жазылыптыр. Менин дарегиме каргыштар жазылыптыр. Эркектерден болгондо дагы. Мен ал жерде бардык эле эркектерди жаман деп жазып калган жерим жок. Мен ал жерде кыз көңүлүн таба албаган, бир өмүрдү бир өмүргө талкалаган бир эр сүрөйгө жаздым. Жана ошол сыяктууларга жаздым. Кыздардын баркын билбей, кыздардын сыйлаганды билбей ушул күнгө алып келип аткан жигиттерибизге жаздым. Атасы, агасы барбы бул кыздын деп жазышыптыр. Ойлонуп жазбайбы деп жазышыптыр. Мен аябай ойлонуп жазгам. Кудайга шүгүр, атам, агам жана өмүрлүк жарым менин маңдайымда. Мен ошол адамдардан көргөн сыйды, ошол адамдардан көргөн намыстуулукту, ошол адамдардан көргөн бийиктикти төмөндөтүп аткан жигиттерге жаным кейип жаздым. Кыргызда менмин деген жигиттерибиз бар. Кыргыздын байрагын дүйнө элине көрсөтүп аткан, дүйнө элине чыгарып аткан, кыргыздын кыздары үчүн, кыргыздын аялдары үчүн, кыргыз апалары үчүн жанын берип өлүп кетип аткан жигиттерибиз бар. Кыргыз үчүн, кыргыздын намысы үчүн тажик, өзбек, чечендер менен мушташып, майып болуп калган жигиттерибиз бар. Намысталашып, намыстанып, ошол жигиттерибиздин кашыктап топтогон мээнетин, намысын челектеп төгүп аткан жигиттерибизге жаздым мен. Намыстуу болгула жигиттер, башыңарды бийик көтөргүлө. Силер Айкөл Эрманастын урпагысыңар.